Ош шаарында Курманжан датка көчөсүндө буга чейин кыйылган дарактардын ордуна көчөттөрдү отургузуу иштери башталды. Көчөттүн баасы 215 доллар турат. Аталган көчөгө 100 түп кызыл жалбырактуу клен дарактары тигилген. Көчөттөрдүн ар бири 215 доллардан бааланып, Өзбекстандан алынып келинген. Навоиден тетиги Кооперативага чейин бир түп красный клен, эки түп эме, голубой ель, арасына бирден роза эгилет. Ошондой кылып дизайнерлер менен сүйлөштүк. Эки бет, Кооперативдин ар жагында катальпа, акация и дагы кайсы бак болот, ясен. Ошондой кымбат баалуу бактарды алып келдик, кудай кааласа, мына. Борбордук көчөлөргө отургузулган көчөттөр атайын топурагы менен алынып келинген жана тез көктөө мүмкүнчүлүгү бар. Аталган көчөттөр быйылкы жылы сыноо үчүн алынып келинген. Жанагындай эмес, өзүнүн эмес, топурагы менен кошуп алып келдик. Топурагы менен булар, кудай кааласа, гарантиясы менен алып келдик. 100% көктөш керек, 100% көктөйт. И быйыл ушул эмени, ушул Курманжан датка энебиздин атындагы көчөнү тетиги Сүйүнбаевага чейин быйыл экспериментальный кылдык. Буюрса, быйыл бул өсүп, өнүп кетет, кудай кааласа, и кийинки эмелерин калган көчөлөрдө да тигебиз. Алынып келинген көчөттөр Оштун климаттык шартына ылайыкташкан. Шаардык казынадан каражат сарпталган эмес, атайын демөөрчүлөрдүн колдоосу менен алынып келинген. Эгилген дарактарды биз биринчи жанагы технологиясына карап туруп эккенге аракет кылдык. Жанагы биогумус аралаштырып, чиринди аралаштырып, алдына атайын эме, дренажный шагылдарды алып келип, эме кылдык, керамзиттерди. Ушундай кылып бир сыйра эгилгенден кийин биз негизгиси сугат иштери да, сугат иштерин убагында жүргүзүп, анан суусу жок жерлерге капельдик деп коет, мына тамчылатып сугаруу системасын орнотобуз. Ош шаарында быйылкы жылы жашылдандырыла турган аймактар мурдагыга салыштырмалуу кеңейген. Быйылкы жылы көчөттөрдөн сырткары 140 000 даана роза гүлү менен кооздолот. Алмагүл Эркебай кызы, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ.